Ассаламу алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү жана Москвадагы эмгектенип жаткан мекендештер! Амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга! Бүгүн биз Москва шаарында метро, Новокузнецкий метросуна келдик. Туугандар, мына ушул видеону сөзсүз түрдө көрүңүздөр. Өтө маанилүү, пайдалуу видео, сөзсүз түрдө, кудай буюрса, пайдасы тиет. Кыргызстандан көрүп жатсаңыздар, Москвада иштеген тууган уруктарга, досторго, жора жолдошторго сөзсүз түрдө бөлүшүңүздөр. Азыркы учурда Москвада, билесиздер, проверкалар аябай көп болуп, сахар алып жаткандар жана подставалар, ушундай иштер көп болуп атат, билесиздер да. Мына ошол маселелерге жардам берет экен. Бул жерде орустар иштейт экен, юрист, адвокат жана ошол менен биргеликте переводчик кыргыз кыздары да бар экен. Коркуп кетпей эле, ошо экрандагы номерге жазып салсаңыздар, кыргызча сүйлөшсөңүздөр болот, өздөрү жооп берет, офисине келип дагы кенен маалымат алып кетет экенсиздер. Азыр экрандан алыстабай, биз менен чогуу болуңуздар. Биз сиздерге азыр өздөрүнөн суроо жооп кылып туруп, толук маалымат алып беребиз, буюрса. Чогуу болуңуздар, мекендештер! Туугандар, буюрса, мына жетип келдик. Новокузнецкий метро биринчи выходтан чыкканыңызда деле ак здание бар. Ак зданиядан келип карасаңыздар, арка бар, аркадан кирип туруп, үчүнчү этажга көтөрүлүп жатасыз. Толугураак маалымат алыш үчүн номерлерге кайрылсаңыздар, сиздерге адрести сонун айтат. Азыр дагы айтабыз, туугандар. Ассаламу алейкум, здравствуйте. Алейкум. Здравствуйте. Здравствуйте. Как дела? Да, все хорошо, работаем. Хорошо, да? Работаете, да? Помогаете, да, людям? Ну, конечно, без этого Можно никак. информацию? Да. Хотел бы представиться. Мы занимаемся юридической деятельностью. Меня зовут Аралтан Чаянов, и я юрист миграционный. Это Артем Алексеевич Аверьянов, он является адвокатом. Вот мы представляем, да, защищаем интересы иностранных граждан, в том числе граждан Республики Кыргызстан, здесь, на территории Москвы, и не только. Что касается, что мы можем, чем мы можем помочь, да, и, как правило, это за нарушение какого-либо законодательства иностранным гражданам ставят различные запреты на въезд на территорию Российской Федерации. Это может поставить как полиция, Министерство юстиции, Роспотребнадзор. Мы занимаемся такими делами. Но сегодня хотели бы поговорить о насущной проблеме, которая, да, с которой сталкиваются, как правило, практически все кыргызстанцы. Вот, привлекают, идут рейды многочисленные, привлекают без разбора к административной ответственности за нарушение якобы режима пребывания и назначают наказание в виде административного выдворения за пределы Российской Федерации с штрафом. Вот, яркий пример того, обратился к нам Мирлан, брат, вовремя обратился, говорит: вот моего брата привлекли к административной ответственности и выдворяют из страны. Поместили в центр временного содержания иностранных граждан Сахарова. Мы успели в этот 10-дневный срок обжалования подготовить жалобу, истребовать все необходимые документы и представить его интересы в суде. Непосредственно Артем Аверьянов, адвокат, представлял интересы. Скажите пару слов о себе, расскажите. Да, успели действительно вовремя, все документы подготовили. Удалось донести до суда нашу позицию, ну, которая априори была верная. И благо прямо в этот же день, если не ошибаюсь, уже брата освободили, вечером родственники уже за ним приехали. Поэтому это вот один из немногих примеров, когда мы можем прям помочь очень быстро. Главное — вовремя обращаться в этот срок, установленный законом, потому что если долго тянуть, тем намного сложнее и труднее помочь человеку. То есть если попали в какую-то ситуацию сложную, там, со штрафом, с выдворением, либо через Сахарова, либо самостоятельно, как можно быстрее нужно обратиться к юристам, чтобы они, по крайней мере, вас проконсультировали, а если есть возможность, то и помогли. Потому что очень часто сталкиваюсь с случаями, когда безосновательно людей, как вот наш уже клиент обратился, и посадили в Сахарова. То есть не разбираясь в ситуации, не исследуя какие документы необходимые, ну, в данном случае помогли, успели вовремя. Спасибо. Да, здесь вот хотел бы еще добавить, очень часто, да, люди опаздывают, да, обратиться, пропускают этот 10-дневный срок обжалования, не думают: все, постановление вступило в законную силу, его невозможно обжаловать, у меня запрет на въезд в Россию там, сроком на 5 лет, и опускают руки. Нет, и в таких случаях можно обжаловать, да, и наступивший приговор, постановление суда в законную силу. Главное, обратитесь, мы проконсультируем и скажем, есть ли у вас основания или нет. Если они действительно есть, скажем, каким путем необходимо действовать. И не нужно будет ждать 5 лет, да, чтобы истек этот срок запрета. Надо действовать и бороться за свои права. Ну, Мирлан, хотелось бы, вот молодец, вовремя обратился, все сделал. Ну, пару слов, если хочешь, скажи, как сотрудничали, расскажи, как это все происходило. Мне было бы очень интересно послушать. Бул өзүбүздүн туугандар болот. Сахаровада бир топ жатып калып, анан ушул жакта юристтер, адвокаттар жардам бериптир. Ассалому алейкум, кандайсыздар, акелер, жакшысыздарбы? Эс алып жакшыбы? Каяктан болосуздар? Оштон. Оштон болосуздарбы? Ким, сиз берип коесузбу өзүңүз? Эмне болду эле, аке, эмне проблема болду эле? Менин кайным 1 октябрь күнү метродон кармалып калып, без документ кармалып. Без документ. Еще регистрациясы 20 күн просрочный болот. Кармалып, бир сутка, буну кандай? Сахарова алып кетип калдыбы? Жок, бир сутка отделенияда кармашат, эч кандай документ мындай түзүшпөйчү. Карабай. Бир суткадан кийин, экинчи суткадан буну документ ырастап, примерно төртүнчү суткада бунун соту болуп, анан Сахаровага алып барат. Биз буну таппай жүрүп жүрүп, телефонун беришпейт. Анан ошо акыркы соту боло турган күнү таап, соту болгон жерге барып, полный документтерин сотрудник полицияга бердик. Мен экөөбүз бир жерде иштейбиз, жумуш, официально иштейбиз. Баардык документтерин мен алып келип бердим, бирок полиция ал жерден судьянын колуна Бекназардын документтерин бербей, алар өздөрү ыргыткан. Дагы менин көз карашымдачы, судьяга миграционный менен эле паспортту берген да. Трудовой договор оригиналын мен алып барып бергем, два НДФЛ, уведомление дегендерин полный алып барып бергенмин. Бирок соттун чечими чыгып, Сахаровага айдап ийет буну. Сахаровада жатып, соттун чечимин биз уже ала албай жүрүп, ал жака достору, туугандары барса, ал жактын сотрудниктери айтат: «5000 рубль штрафты төлөп келгиле, билетин алып келсеңер, биз салып ийебиз», — дейт да. Анан бул действительно просто бунун немеси, регистрациясы гана просроченный болгон, бирок официально иштеген. Ошол себептен биз утуп чыктык да. Биз обжалование кылдык, ар кандай юристтерге кайрылып көрдүк, бирок алар лучше Кыргызстанга кетсин, анан кассационный сотко обжалование кылабыз дешти. Бирок мен Ютубка кирип, Москабардан көрүп калдым, Арылтан Чаяновдун интервьюсун көрүп калып, бул жак менен байланышып келип, бул жака келсек, четко эле айтты: «Ооба, шанс бар, эгер утуп чыга турган болсок, утуп чыгабыз, утпасак, жок», — деп эле айтат экен. Биз договор түздүк, келишим, жарым акчасын берип, жарым акчасын сот болгон күнү бердим. Еще соттон утуп чыккандан кийин бердим, вперед берген жокмун. Утуп чыгып, Бекназарды ошол эле күнү Сахаровадан соттун чечимин колуна берип, буну Сахаровадан кое берип, бул Кыргызстанга барып келгенине примерно бир жума болуп калды. Бир жума болуп калды. Ооба, чыгып кайра кирди. Азыр документ жасап эле жашын эле жүрөбү ишке кирип? Ооба, ишке кирди, калганын өзүнөн сурасаңар болот. Өзү негизи баягы Сахаровага кеткенден кийин көпчүлүгүн депорт кыла берет, э, ал жактан чыгыш өтө кыйын, э. Ошол нерсени түңүлбөш керек экен. Эгер Сахаровага соттун чечими чыккан болсо, ал адам официально иштесе, налог төксө мамлекетке, полный документтер. Просто бунуку просрочный, 20 күн просрочный болуп кеткен да регистрация, успеть этпей калган продление кылгангачы. Анан бул Кыргызстанга кетем деп эле жүрүп, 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 ошондой болуп калган. Эгер, кудай сактасын, эми ал жака эч кимдин немеси түшпөсүн, бирок ал жака баргандан кийин түңүлбөш керек экен. Соттун чечими чыккандан кийин 10 сутканын ичинде обжалование кылып калыш керек экен. А биздикилер: «А, болду, Сахаровага бүттү, уже болду, Кыргызстанга кетиш керек», — деген гана түшүнүк бар экен да. Жок, документ нормальный, эгер официально иштесе, кайрылып, обжалование кылып, соттон утуп чыгып, 5 жыл бекер эле запретке киргенден көрө чыгып алганы жакшы экен. Жок, мен деле биринчи жолу угуп атам да, бүгүн келдим да. Жолдор бар экен да. Ооба, жолдор бар. Бир эки ооз айтып койсоңуз, кандай болду, ишендиңизби, ишенбедиңиз беле? Мен деле мындай шанс аз болсо керек дедим эле. Ушу жездемдер, досторум жардам берип, ата энем жардам берип чыгарышты. Ал жакта отургандар көп экен, көбү. Көп, ооба. Ар ким ар нерсени айта берет экен, утпайсың, жөн эле акча кетирип эмне кыласың дегендер дагы болду. Бирок аларга ишенбеш керек экен. Мына мен чыгып, Кыргызстанга барып келдим да. Жакшы, сонун, ишенсе болот экен, значит, э. Ооба, кайрылыңыздар. Эгер эми ал жака го эч кимдин күнү түшпөсүн, вдруг эми жакындарыңыздар болуп калса, кайрылыңыздар. Эгер ал инсан официально иштесе. Жакшы эми документтер, просто эгер официальный эле иштесе, утуп чыкканга шанс бар экен да. Трудовой договор көбүнчө иймейт экен. Юрист, адвокаттар дагы жакшы эме кылат экен, иштейт экен да. Сахаровага баргандан кийин, обжалование кылгандан кийин, алардыкын өзү негизи бир сутканын ичинде караш керек экен судья. Но азыр андайлар эми проверкада андайлар көп болуп, Сахаровага баргандар көп болгон үчүн примерно 2-3 күндүн ичинде карайт экен. Бирок 2-3 күндүн ичинде караганда эле бизге жакшы да, 5 жыл бекерден бекер запретке түшкөндөн көрөкчү бизге жакшы эле болду, выгодно. Эгер кимдир бирөөнүкү Сахаровага чечим чыкса, кайрылыңыздар. Бул жактар эгер боло турган болсо, жолдорун айтат экен. Ооба, болот, болбой турган болсо, болбойт дейт экен. Чоң рахмат анда. Рахмат. Алла ыраазы болсун, ишиңиздерге ийгилик. Мындай, урматтуу мекендештер, Москва шаарында жүрүп, ушундай кандайдыр көйгөйлүү маселелер болгон болсо сизде, мына ушул адвокаттарга, юристтерге кайрылсаңыздар, коркпой эле кыргызча жазсаңыздар болот экен. Бул жакта жардамчылар бүт кыргыздар экен, жооп берет экен, толук маалымат аласыздар дагы. Азыр бул жактан адрестерди сурайлы. Можно график, как работа? Да, график работы у нас: понедельник, пятница с 10 утра до 19 вечера, в субботу с 12 дня до 17:00, в воскресенье выходной день. Вот да, хотелось бы сказать, ребята вот сейчас сказали, это яркий пример того, что действительно можно бороться за свои права, и нужно это делать. Потому что некоторые думают, что если суд назначил выдворение принудительное через Центр временного содержания иностранных граждан, то есть если человек попал в Сахарова, люди думают, что, ну, невозможно оттуда выйти, невозможно добиться какого-то результата положительного для себя. Все это возможно, законы работают, главное — уметь их правильно применять. Всем желающим, номер телефона есть, обращайтесь, консультация бесплатна в любом случае. Экран. Мы вам скажем, есть ли у вас основания для обжалования или нет, проконсультируем по любым вопросам. В принципе, у меня все. Всё? Все, да. Спасибо большое. Все. Мынакей, урматтуу мекендештер, коркпой этпей эле кандай суроолор болсо кайрылсаңыздар, акысыз эле ушу маалымат беребиз дейт. Чындыгында эле биз өзү ушуну ойлоп калат экенбиз да, жакын туугандарыбыз, досторубуз эми, кудай сактасын го, баягы Сахаровага алып кетип калса, бандай болсо, уже болду, үмүт үзүп салабыз да совсемчи. Үмүт үзбөш керек экен. Үмүт үзбөй аракет кылсак, жолдору бар экен да. Мына алып келиптир тууганыбыз, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул эч кандай неме, жалган баягындай маалымат эмес. Өзү барып келип, ошол жактан отуруп. Кыргыздар өтө көп экен ал жерде. Ооба, көп экен. Бир эле кыргыздар же Орто Азия? Кыргыз өзү, мигранттар көп экен да ал жакта мурун. Уже үмүт үзүп койгон алар. Ооба, менин угушум боюнча, мурун 2000 адам отурса Сахаровада, мен барган учурда 4000 адам деп уктум да. Охо, өтө көп экен. Эми ар кандай маселе менен да, документ Ооба. жана Документ. Подстава жана башка нерселер. Мына ушундай маселелер болуп калса сиздерге, кудай сактасын, мына ушул экрандагы номерлерге кайрылып, чалып, кенен маалымат алсаңыздар болот. Мына ушул видеону башка туугандар менен сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар. Баарыңыздардан сураныч, кайсы жерде болсоңуздар да, тынч болуңуздар, Алланын сактыгында, коргоонунда болуңуздар. Ассалам алейкум жалпыңыздарга.